Бүгүн биз кайрадан шайырлардын жана тапкычтардын оюнуна келип калдык. Бүгүнкү оюн мурункулардан да кызыктуураак болот деп жатышат. Анткени мыктылардын мыктылары жарым финалда атсалышмакчы. Зал күйөрмандарга толуп калыптыр. Анда эмесе чогу оюнга күбө бололу. Жарым финалга Бруклин, Чёрный Кот, Ашани жана коңшулаш Казакстандан келген Резус Фактор менен АОС катышышты. Бул жолу оюн адаттагыдай эле 3 бөлүктөн турду. Биринчиси саламдашуу, экинчиси калыстар менен болгон суроо-жооп түрүндөгү маек жана акыркысы музыкалуу үй тапшырма. Ай кызым, ты чё баш май дочка, а? Тебе сколько лет? 45. А ей 35. Уят бару, как нести? Самый лучший. Мы столько готовились. Биз ушул оюнга даярдануу үчүн аябай көп убакыт короттук. Андыктан баары мыкты деңгээлде өтөт деп ойлойбуз. Эң башкысы көрүүчүлөрүбүздүн купулуна толсо болду. Понравится. Бүгүн аябай өтө маанилүү оюн. Финал үчүн күрөш. Эң акыркы кадам калды. Буюрса биз эл бизден күткөн эле нерсени беребиз го эми. А ошол нерсени эле дагы кичине сулуураак кылып, татынакай кылып, адам дагы жакшыраак кылып беребиз. Коздоп туруп. Саламдашуу сынагында Бруклин жана медиктерден түзүлгөн команда Резус Фактор өзгөчөлөнүштү. Ал эми АОС өз тамашаларына Азия Микс командасын коштой кетип, дал ушундай ыкма менен алып баруучу Генин Саровтун көңүлүн алышты. Как вы видите, он сейчас пребывает в хорошем настроении. И неплохо было бы поставить ему сюда вентилятор, чтобы хорошее настроение доходило и до зрителей. Экинчи сынак адаттагыдай эле калыстар тобунун жардамы менен коштолду. Мында ар бир командадан бирден оюнчу чыгып, өзгөчө жооп сыналды. Оюнчулар убакыт өткөн соң иргелип, кийинки сынакка даярдык көргөнү сахна артына кетип жатышты. Эң акыркы сынак музыкалуу үй тапшырма деп аталып, бүйүр кызыткан учурда келип жетти. Мында командалардын ырчылык таланттары ачылды. Ты так красива, я перестаю дышать. Звуки на максимум, чтобы раскачать. Полуфинал, фиолетовая вата. Спели мы для вас, чтобы не стало скучновато. Команда Казбруклин, спасибо! Ты так красив, я перестаю дышать. Оштуктар командасынын битбокс аткарган оюнчусу көрүүчүлөрдү таң калтырса, Бруклин бирде күйөрмандарынын жүрөгүн түшүрүп, бирде күлкүгө чөмүлттү. Акырында калыстар тобу финалга АОС, Чёрный Кот, Бруклин жана Ашани командасын өткөзүштү. Эң башкысы рахат алдык. Ошо. Эң башкысы рахат алдык. Биз дагы эле коңшуп турабыз. Коңшуда. Жоготуп атабыз. Мен сөз таппай айтам азыр силерге жооп бергенич. Көптөн бери күткөн финалга жеттик, буйруса. Эми финалда дагы чемпион болобуз. Оюн аябай эле жакшы өттү. Биз кайф алдык десек болот. Манайыбыз эң мыкты. Жыйынтыктар туура бирок финалда биз мындан дагы жогорку деңгээлдеги оюнду көрсөтөбүз. Финалга өткөн оюнчуларга ийгилик каалап, кийинки эң кызыктуу сынакта көрүшкөнчө демекчибиз. Айтурган Айбек кызы, Диас Сакимбаев, НТС Таң Шоула. В зале есть пастырь! А ну-ка, люди, давайте с